Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 28-март 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге юго востокто жайгашкан 103-сериядагы төрт кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү сонун квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Жаңы ремонт болгон, срочно сатыкка чыгып аткан учуру. Так, мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Келип эле жашай турган даяр квартира экен. Мага лично ремонту жакты, туугандар. Мына бул экинчи бөлмөсү. Планировкасы полусквозной, мындайча айтканда, күнгөй эле бет. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган эки бөлмөлүү квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Мен турган жер, туугандар, бул юго восток. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирасы ушул төрт кабаттуу домдо. Адреси болсо Петрова 39, сериясы 103. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, аккуратный экен, мындай лишний нерсе жок да. Караңыздар, сонун, мага жакты. Петрова 39 деп картага жазсаңыздар деле чыгат. Ориентирди сиздер юго востоктогу Акниет чайканасына, Акниет маркетин алсаңыздар болот. Ошонун эле артына өтүп келсеңиздер, ушул домдун алдына келип каласыздар. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, төртүнчү кабатта. Мен айткан подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жаңы ремонт, туугандар, караңыздар. Так, эшикти жабабыз. Бул жак санузел, бул жак кухня, бул жак болсо баарыңыздар эле билген конок бөлмө. Түз кирсеңиздер, спальный бөлмөсү болуп калат. Так, төртүнчү кабат, серия 103, эки бөлмөлүү квартира. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Келип эле жашай турган квартиралардын бири. Так, ошондо бул конок бөлмө болуп атат. Караңыздар, ремонтуна сөз жок, сонун кылып коюптур. Айнек терезелер, эшиктери пластик. Чыксаңыздар, кичинекей балкону бар. Балкондон домдун алды деле көрүнүп турат. Бул жак экинчи бөлмөсү. Азыр лампочкасы күйүп калыптыр, туугандар, ошол себептен бир аз мутный болуп турат. Негизинен эми жандырып койсоңуздар лампочкасын, сонун болуп калат. Так, бул ошондо экинчи бөлмө. Бул жактан мына күнгөй бет. Эртең менен, кудай буюрса, ушул бөлмөгө күн тийип турат экен. Жакшы. Восток негизи мага жагат, тынч, жакшы райондордун бири. Так, жүрүңүздөр эми. Квартирага кирип, солго бурулсаңыздар, жеңелерибиздин экинчи офисине кирип барабыз. Туугандар, караңыздар, газ бар, баардыгы сонун. Крышадан суу өтпөйт деди эсе, баардыгы жакшы деди. Азыр жүрүңүздөр, мына балконуна деле бир чыгып, бир көрсөтүп коеюн. Мына, көрдүңүздөрбү, сонун кылып коюптур. Так, балкон. Мындай чыксаңыздар, ушул жерден мына домдун алды баардыгы көрүнүп турат. Мына домдун деле, мисалы, крышасы турнике менен жабылып турат. Бул деле мына турнике менен жабылып турат. Так, эки бөлмөлүү квартира. Баасы ушул видеонун экранында жазылып турат, ээсинин номери дагы ушул видеонун экранында жазылып турат. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Техпаспорту бар, ипотека жолу менен деле алсаңыздар болот, техпаспорту болгон болсо, билесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, ээсине чалыңыздар, лайктан басып, дос, тааныш, тууган, уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип коюңуздар, ссылкасын, кирип көрүп коюшсун.